Салам алейкум, урматтуу Тез Кабардын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кандайсыздар, амансыздарбы? Тез Кабардын бул чыгарылышында сиздерге Кара Суунун борборуна жетпестен болжол мобул Бөкөнбаев атындагы эс алуу багынын тушундагы төрт кабаттуу үйлөрдүн бириндеги эки бөлмөлүү батирди тартып көрсөтмөкчүбүз. Толугураак сиздерге адрести түшүндүрүп кетейин. Жанагы жомок үйдү билесиздерби? Ошого жетпестен болжол мобул калкты тейлөө борборунун жанындагы, мурунку аталышы Юбилейный дарегине киресиздер. Азыркы биз көрсөтө турган үй ушул көчөдө жайгашкан. Ушул көчө менен түз барсаңыздар, сатыла турган үйгө жетебиз. Биз азыр толугураак маалыматты ошол жактан жеринен беребиз, жүрүңүздөр. Жанагы биз айткан дарек менен түз келдиңиздерби? Келсеңиздер, мына 50 метр бери басканыңыздарда ушул домду учуратасыздар. Дареги Ленин көчөсү, 16-дарек. Үч подъездден турат экен. Ортоңку подъездден кирип кетебиз төртүнчү этажга. Ал эми бул сырткы шарттарын түшүндүрө кетейин. Туалет, ажаткана сыртында экен, таза суу дагы сыртында экен, ушул жерде чыгат экен. Ал жагынан эч кандай маселе жок. Азыр эми үйдүн ичкинки шарттары менен бүт таанышабыз, жүрүңүздөр. Жанагы биз айткан дарекке келдиңиздерби? Экинчи подъездден эле көтөрүлө турган болсоңуздар, төртүнчү этажда төрт эшикти жолуктурасыздар. Могул ачык турган эшикке киресиздер. Киргенде жанагы биз айткан эки бөлмөлүү үйгө киресиздер. Азыр сиздерге бүт маалыматтарды берем. Ээси бүт маалыматты мага өзүмө берди. Чоң бөлмөнү сиздерге көрсөтө турган болсом, чоң бөлмө ушул экен. Буту чечип кирдик, мына, бисмилла, бир, эки, үч экен. 3гө 5 узун туурасы бул үйдүн. Ал эми бул үй бүт ремонттору орто экен. Осмо суммасыны бериптир, потолокту жасалгаланган эмес, краскалаптыр. Балкончосу бар экен, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Балконго чыгасыздар, чыгып жол жакты карап отурасыздар. Кийин эгер сиздерге ушул үй насип кыла турган болсо, артында бала бакча бар экен. Балдарыңыздар болсо, ушул бала бакчага берип коюп, өзүңүздөр ишиңиздерди кылсаңыздар болот экен. Кирип чыгып жүрө берет балдарыңыз. Экинчи бөлмөгө кире турган болсок, азыр экинчи бөлмө бул спальный бөлмөсүн көрсөтөйүн. Узун туурасын сиздерге эсептейин азыр: бир, эки, үч, төрт, бир, эки, 4гө 3,5, 2,5 экен узун туурасы. Бул спальный бүт баардыгы кетет ээсиге кошулуп, бул жакта паластар эле калат. Азыр сиздерге кухнянын ордундагын көрсөтөйүн. Бутумду кийип алайын. Бул жакта басып, азыр мына көрдүңүздөр, Кара Сууда өзүңүздөр билесиздер, канализация жакында курулуп келе жатат. Буга чейин канализация жок, душ, туалети сыртында болгон. Бул жерге өзүңүздөр канализация келе турган болсо, душ, туалетти орнотсоңуздар болот. Азыр сиздерге ашкананы көрсөтөйүн. Ашкана деле бир жакшынан эле экен. Азыр узун туурасын сиздерге көрсөтөйүн: бир, эки, бир, эки, 2ге 2,5 экен узун туурасы. Бүт дымоходдор бар экен, ремонту орто экен, жаңы эле болгон экен. Газ келиптир, газ иштейт экен. Бул жакта газ плита дагы турат, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Сиздерге дагы баса белгилеп айтып кете турган маалымат: бул айнектери бүт пластик болуптур, ачылып жабылганы сонун, эч кандай косяк, маселе жаралган жок. Артында жанагы мен айткан бала бакча бар экен. Алды тарабында, үйдүн асты тарабында мектеп жайгашыптыр. Главный, жанагы Кара Суудагы эң чоң мечитти билесиздер, ага 300 метр бассаңыздар, ага дагы жакын, бүт соц объектилерге жакын, себеби Кара Суунун борборунда жайгашкан бул үй. Дагы сиздерге басап белгилеп айтып кете турган нерсе, маалымат, кулак төшөңүздөр, урматтуу соодагерлер. Кара Суу базарында көп жылдан бери эмгектенип жүргөн, Оштон каттап иштеп жүргөн соодагерлер боло турган болсо, алыс жакындан каттаган соодагерлер, кулагыңыздарга күмүш сырга, ушул видео сиздерге арналат. Соодаңыздарга жакын жерден эки бөлмөлүү үй сатыкка коюлду. Баасы 15 000 сом, 15 000 сом. Кеми бар экен. Алмашуу жолдору балким бардыр, ээсине чалып сүйлөшөсүздөр. Экранга ээсинин номерине калтырабыз, камтыйбыз, чалыңыздар, байланышыңыздар, соодалашыңыздар. Эгерде сиздерге насип кыла турган болсо, бул куттуу үй болсун, ак өргө сиздерге насип кылсын. Эки бөлмөлүү үй экен, бүт маалыматтарды берип окшойт. Соц объектилерге, бала бакча, мечит, мектеп, больницаларга, баняга, акимиатка, бүт баардыгына жакын. Керек болсо, базар дагы жанында жайгашкан. Анда эмесе бул видеону жыйынтыктайбыз. Дагы баса белгилеп, дагы кулактандыруу кылып айтып кетейин: 15 000 доллар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, соодаңыздарды берсин.